Саламатсыздарбы, урматтуу интернет колдонуучулар жана телекөрүүчүлөр, студияда Калыстуу программасы, студияда Азиз Шаршынбаев. Биз бүгүн студияга Жогорку Кеңештин экс төрагасы жана саясатчы Акматбек Келбековду чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана урматтуу экс интернет колдонуучулар жана жаңы Next TV телекомпаниясынын иштегендер. Биз бүгүн сизди чакырганыбыздын себеби, сиз төрага болуп турганда Россияга Жогорку Кеңештин өкүлчүлүгүн ачалы деп ошого айыпталып, кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланды деп күнөөлүү болуп 10 миллион сом айып төлөгөнсүз. Бирок бир жумада мурда эле жакында эле Жогорку соттун пресс катчысы сиздин соттолонуңуз 2017 жылдын 8 ноябрына чейин күчүндө калат деп билдирди. Мыйзам боюнча эгер сот иши бар болсо сизде, анда президенттик талапкерликке көрсөтүлбөйт, катыштырылбайт президенттик ат салышка. Сиз президенттик ат салышка барам деп даярданып атасыз. Балким каалаган убагында сиздин ишиңиз токтотулуп калышы мүмкүн экен. Буга кандай ой менен жана кайсы мыйзамдын негизинде баратасыз? Эң биринчиден мына мен тасмадагы документал тасма тарттырып бүтөйүн деп калдым. Ошол менин өмүр баяным жана ошол соттолгондор боюнчачы, соттолгон иштер боюнча. Кыргыз мамлекетинин тарыхында биринчи жолу депутат кылган кызмат үчүн, жумуш үчүн жоопкерчиликке биринчи жолу тарыхта мен тартылдым да. Кыргызстандын тарыхы. Кыргызстанды мына эгемендүүлүк тарыхында. Себеп дегенде бул мыйзамга ылайык, конституцияга ылайык депутат ошол добуш бергенине, сунуш киргизгенине, сүйлөгөн сөзүнө жана ошол Жогорку Кеңештен иштеген иши боюнча эч качан жоопкерчиликке тартылбайт да. Эми төрага дегенде деле бир гана добуш бар. 119 депутатта эле депутат болгону төрагалык кылат, алып баруучулук. Алдын эле бир добуш бар. Бул токтом 89 депутаттын макулдугу менен кабыл алынган. Бюджетке кирген, президент кол койгон, парламенттен 3 окуудан өткөн. Мунун баардыгы өкмөттөн жактырылган. Эч ким бир тыйын урдаган эмес, эч ким бир тыйын жеген эмес, бирок ошого карабастан мени жоопкерчиликке тартып коюшту да. Мунун эми тарых учуру келгенде өзү тастыктайт баардыгын. Ошол мыйзамды тебелеп мага кылган кыянатты кылган сот болобу жана башка ушуга команда бергендердин баардыгы учуру келет. Мен ойлойм, мыйзам алдында Кудай алдында жооп берет деп. Анан экинчиси мага ушул суроону жакшы бердиңиз. Көпчүлүк айтып атпайбы, эмне себептен анда күнөөлүү болбосоңуз төлөп койдуңуз деген. Эми мына конституция. Бул конституцияны бүгүнкү күндө сот системасы болобу, правоохранительный орган болобу, бийликте отургандар ушул конституцияны көзгө илбей калды да, карабай калды. Бул конституциянын негизинде биз бардык кыргыз мамлекетиндеги бардык жарандар, мамлекет түзүмү жана башка биз ушул негизинде жашайбыз. Бул негизги мыйзам болуп эсептелет. Ушул конституциянын 100-чү беренесинде жазылып турат да. Мен орусча окуп коеюн. Окуй бериңиз. Же кыргызча деле окуп берсем бир 100-чү беренесин. Түшүнүктүү болуш үчүн азыр. 100-чү беренесинде ачык айкын жазылып турат. Кыргыз Республикасынын сотторунун мыйзамдык күчүнө кирген актылары бардык мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, юридикалык жактар, коомдук бирикмелер, кызмат адамдары жана жеке адамдар үчүн милдеттүү болот жана республиканын бүткүл аймагында аткарылууга тийиш деп турат. Андан тышкары экинчи 100-чү беренеинин экинчи пунктуна сот актыларын аткарбоо талаптагыдай эмес аткаруу же болбосо аларды аткарууга тоскоолдук кылуу, ошондой эле соттордун ишине кийлигүшү мыйзам менен бекитилген жоопкерчиликке тартылат деп турат. Жоопкерчиликке тартылат. Эгерде мен ошол Жогорку соттун чыккан чечимин аткарбасам, кайра мени жоопкерчиликке тартканга толук кандуу ушул конституциянын негизинде, уголовный кодекстин негизинде мени жоопкерчиликке тартса болот да. Ошондой эле биз аны азыркы бийликтин учурунда кайра каратууга эч ким барбайт.
Учуру келет, аны карап чыгып, мен ойло макталабыз деп. Себеп дегенде мен бүгүн дагы сиздин студияны пайдаланып айткым келет. Ошол атайын өкүлчүлүк ачылганда эч ким бир тыйынды урдап жеп койгон жок. Бардыгы мыйзам түрдө коротулган. Мисалы мен учурумда ошол 8 миллион кетсе, менен кийинки төрөгөн учурумда 2 миллионго жакын акча кеткен. Мунун бардыгы ал эми мен сотто эми ушунун бардыгын далилдедим, бирок ошого карабастан чечим чыгып атпайбы. Ооба. Эми айтарым, экинчи жагына кетейли. Сизди 8 ноябрда бүтөт деп атат да. Ооба. Ал боюнча айтайын, дагы конституцияны окуган эч ким жок. Бул жерде конституциянын көп деле чоң деле конституция эмес биздики. Биздики мындай түшүнүктүү, ар бир адамга түшүнүктүү болгон эле конституция. Ушул конституциянын 6-чы беренесинде турат. Конституция имеет высшую юридическую силу. Бул конституция эң жогорку юридикалык баага ээ болгон мыйзам болуп эсептелет. И прямое действие в Кыргызской Республике. Түздөн-түз өзүнүн действиясы бар. На основе конституции принимаются конституционные законы. Законы и другие нормативно-правовые акты. На основе конституции. Ушул конституциянын негизинде гана башка мыйзамдар түзүлө алат да. Бул конституцияда кандайдыр бир негиз болбосо, башка мыйзамдарга, конституционный закон, шайлоо, президенттик шайлоо боюнча закон деп атпайбы? Алар эгерде мында каралбаган нормалар болсо, башка норма киргизгенге эч кандай укугу дагы жок. Ал мыйзам мунун алдында иштебеш керек. Эми ушул эле мыйзамда турат. Биздин конституциянын мыйзамында президент 62-чи статьясында ким президенттикке мындай президент болуп шайлана алат Кыргызстанда деп турат. Биринчи талап жашы 35 жаштан жаш болбош керек, 70 жаштан жогору болбош керек. Бул биринчи талап. Экинчи талап кыргыз тилин билиш керек деп турат. Экинчи талап. Үчүнчү талап кыргыз мамлекетинде толугу менен 15 жылдан кем жашабаш керек. Мына 3 гана талап. Ушул 3 талап гана ушул конституциянын негизинде ким президенттикке президент болуп шайлана алат деген талап. А соттолгондугу жөнүндө бул жерде кеп жок турбайбы? Бул жерде кеп жок. Анан ушул жерде турат. Порядок выбора президента определяется конституционным законом. Порядок выборов. Условия или могул жерде тургандай ким президент болуп шайлана алат деген условия жок. Ошол порядок кайсыл учурда өтүш керек, кандай болуш керек деген порядок конституционный закон менен гана каралат деп турат да. Сиз демек конституция боюнча сизге эч ким тийише албайт деп ишендирет турбайсыз. Ар бир жарандын негизги мыйзамы бул конституция эсептелет. Эгерде бийлик центризбирком сот системасы муну тебелей турган болсо, ал ушул жерде дагы статья бар. Ким конституцияны эске албай аны бузса, ал жоопкерчиликке тартылат дегени бар. Ошон үчүн мен айтарым, ал эми мына жогорку сот боюнча, жогорку сот өзүнүн мыйзамы боюнча ошол өзүнүн производствосуна түшкөн иш боюнча гана пресс службасы комментарий бере алат да. Ал эми моундай кечекидей комментарий бергенге булардын укугу жок. Мыйзамда укугу жок. Бул деген сөз жогорку сот мыйзамдын бардыгын тебелеп туруп кийинки сотторго эгерде Келдибеков ушундай кайрылып калса аны жасабагыла деген гана сөз да, сигнал. Ал эми мыйзамда бүгүнкү күндө жазылып турат, мен конституция негизги закон болгондон кийин ушул конституциянын негизинде мен бүгүн сотко кайрылбай атам. Эгер сотко кайрылсам убактысынан мурун ошол соттолгонун алып салат дегенде жазылып турат. Эгерде адам ошол учурда бир дагы нарушение кылбаса, же болбосо кандайдыр бир күнөө кылбаса, өзүн порядочно алып жүрсө, кульгандык кылбаса, сот обязан аны алып салышка. Эгерде конституцияда каралган нерсени эмне үчүн мен сотко барып жалдырашым керек? А соттор бүгүн бардык соттор только жогору жакты карайт, мыйзамды карабайт. Мен мына соттошчулук көрдүм. Соттордун көпчүлүгү мына 15 том, 20 том дейт да. Аны эч ким ачып окубайт. Соттордун көпчүлүгү, мен бардыгын айткым келбейт, көпчүлүгү ошол томдорду ачып дагы карап койбойт. Бүгүн пайда болгон суроого сиз толук жооп берди деп жооп бердиңиз окшойт. Анткени бүгүн интернетте жалаң ушул боюнча
сизди балким барбай калышы да мүмкүн. Коркконун көзүнө кош көрүнөт дейт. Коркконун көзүнө кош көрүнөт. Ошого толугу менен жооп алдык мунуңузга. Эгерде мени менен макул болсо конституцияны ал окусун. Айтыңызчы, эгер ошол учурда азыр сиздин айтып бергендериңизге ишендим, бардыгы добуштарын берген, кол коюлган деп. Бирок ошого такап бар бир сизди күнөөлүү кылып чыккандан кийин балким ошол учурда сиздин ордуңуз бирөөнө керек болгондур же бул саясатпы? Мен ал конституцияда парламенттин ролу кандай көрсөтүлсө, мен ошонун негизинде гана иштеген аракет кылдым. Себеп дегенде бүгүнкү ушул конституциянын негизинде биз парламенттик башкаруу системасында жашап атабыз. Парламенттик башкаруу системасында жашагандан кийин ошо парламент негизги мамлекетте чечүүчү орган болуп эсептелет. Ооба. Ошонун бардыгы көбүнө жакпай калды. Көбү коркуп кетти андан. Ошол негизинде мына саясатты туудуруп, ошол кээ бир саясатчылар ошол менин башыма түшкөндү өздөрүнүн башынан дагы өткөзүп атат. Ал бир гана депутаттар эмес, ошол бийликте иштегендер жана башка алдыңкысы баштан өткөздү, артыңкысы баштан өткөзүп атат. Ошол мезгилде биз ай мыйзамды тебелеп атасыңар, мыйзамды карап койбойсуңар десе, жок, булар атайын жылдырыш үчүн, атайын ушундай кылыш үчүн мыйзамда каралган мындай деп туруп катуу сөздөр айтылган. А бирок ошол эле адамдар, ошол сөздү айткан адамдар бүгүнкү күндө биз айткан сөздү кайталап атат да, эч качан мен Кудайдан улукмун дебеш керек. Кудай оңой эле эң чоң судья бул Алла Таала да. Мисалы ошол адам. Мен таба кылбайм, тоба кылам. Эч кимге жамандык каалабайм. Орозо айында айтайын, бүгүн кадыр түн боло турган, эртең кадыр түн болот. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул кадыр түндүн алдында баардыгы кандайдыр бирөөгө кыянатты кылып, бирөөгө жамандык кылса кечирим сураган күндө баардыгыбыз бири бирибизден кечирим сурашыбыз керек. Ошого мен айтарым, мен эч качан бирөөгө таба кылбайм, тоба кылам. Баардыгына жакшылык каалайм. Макул. Бул суроого толугу менен сизден жооп алдык деп эсептейбиз. Сиз Темир Сариевдин Ак Шумкар партиясынын съездине барып катышып, ага ак жолу каалаганыңыз бул сиздин саясий маданияттуулугуңузду көрсөттү деп эсептейбиз биз. Бирок буга чейин сиз Мадумаров, Ташиев болуп үчөөңөр чогулабыз дегендей кылып билдирүү жасадыңар эле. Бүгүнкү күндө бүт интернет сайттын баарына толду, үчөөнүн биригүүсү бузулду деп. Сиз өзүңүздүн оозуңуздан угам деп. Эми мындай да, биздин үчөөбүздүн бириккени күндөн баштап эле жамандай баштабат. Биз үч илтик эч жака ажырашканыбыз жок. Биз саясий айдыңда өзүбүздүн ой пикирибизди, өзүбүздүн стратегиябызды акылдашып иш алып барып атабыз да. Ал эми съезд өткөзүп атканда мындай чоң нерселерге партиялар чакырганда, эгерде саясатта жүргөн адамдар өзүн ушул саясатта маданияттуу сезсе, чакырган жерге барып катышып, ошону көрүп, жакшы жагынан үлгү алыш керек. Жаман жагын, кемчилдигин айтыш керек. Бул Кыргызстанда биз бардыгыбыз Кыргызстандын жараныбыз. Эмне үчүн биз бири бирибизге барбай душман болушубуз керек? Бизди чакырды, мени, Камчыбай Кыдыршаевди, Адакан Кепсамбаевди эле чакырса керек, аны мен билбей калдым. Чакырган жерге биз барып ой пикирибизди айтып, жакшы каалоо тилек айттык. Бул биздин ата бабабыздан калган салт. Туурабы? Туура. Экинчиден ал жерге барып сүйлөп, жакшы ой пикир айткан адам, ар бир адам бир алдыга жакшы ой жүгүрт, ой максат коюп кадам таштап аткандан ошого жакшы каалоо айтыш керек. Бунун бардыгы биригиптир, ушуга кошулуптур деп муну эми жок, жок, биз андай эмес. Жок, сиздин саясий маданияттуулугуңузду белгилеп жатабыз. Интернетте чыгып атат. Ооба, интернетте чыгып атат. Эми журналисттер дагы, интернетте дагы кээде туура эмес маалыматтар кетип калып атат да, баягы биздин сүйлөгөндөн үзүп-үзүп алып туруп берип атпайбы? Мисалы Камчыбай Кыдыршаевдин бир макал айтканын үзүп, ошо Камчыбай Кыдыршаевдин макалдын автору кылып салды. Ал элдин оозунда айтылып жүргөн макалдын лакаптар. Жок. Ошон үчүн бул жерде эч кандай бир нерсе издештин кереги жок. Кудай буйруса биз дагы съезд өткөзөбүз. Ошол съездге биз дагы баарын чакырабыз. Позициясын болобу, оппозициясын болобу, бүт мыймандар чакырабыз. Эми келгендер келет. Биздин сурайлы дегенибиз сиз президенттик аттанганга даярданып жатасыз.
Ошол сиз 3 киши болуп бириктик дедиңиз. Үчөөңөрдүн макулдугуңар менен чечилдиби сиздин президентке бара турганыңыз? Биздин эми ошол съезд чечим кабылгандан кийин гана мына биз аттандык деп айтабыз да. Ага чейин эми чечим чыккан эч бир адам айтпайт да. Биз Атажурт партиясындагы бүгүн съезге даярданып атабыз. Алдыда Кудай буйруса съезд өткөзөбүз. Өзүбүздүн стратегический тактикабыз бар. Ошол съезде биз камчы кыдыршаевич экөөбүз ой пикирибизди айтып, эл менен бөлүшүп, делегаттар бүгүн обсуждать эте турган маселелер бар. Ошол жерде айтылат. Ал эми Адакан Кимсанбаевич бүтүн Кыргызстандын съездин өткөзөт, партиянын. Ал жерде да биздин стратегиялык өзүбүздүн мындай тактический жолдорубуз бар. Ал жерде да айтылат. Ошол чечимдер чыккандан кийин сиздер бардыгыңыздар ошол чечимди окуй аласыздар. Кечиресиз, бирок сиз жакында эле Ташиев менен Алайга барып, ал жактын аксакалдары сизге бата берип, узаткандай болду эле, ат мингизип президенттикке бара жатат деп. Демек, бул азырынча буш алек чечим. Кудайым бурса барабыз. Кудайым буйруса барабыз. Дагы сүйлөшүүлөр болот экен да, демек. Кудайым буйруса барабыз, чечимибиз бар биздин. Эми ошонун бардыгын съезде формалдуу түрдө бардыгын закрепт эткенден кийин толуккандуу сиздер официалдуу түрдө таанышаласыздар да. Жакындай жогорку сот официалдуу түрдө антип комментарий беришке укугу жок болсо дагы интернетке чыгарып койду же алдында колу жок же төрайымынын колу жок же пресс катчысынын же паланча деген соттун колу жок. Андай ууру нерсеге барбай эле биз ачык айкын кол коюп чечим чыгарабыз. Түшүнүктүү. Сиз өзүңүздү азыр бизде саясатчыларды бирөө батышчыл, бирөө россиячыл, бирөө кытайчыл деп ушундай бөлө башташты. Саясатчылар дагы жашырбайт өздөрү кайсы мамлекетти колдорун. Сизди кайсы позицияда деп эсептесек болот? Кайсы батыш жака тартасызбы, орустаргабы же кытайгабы? Менин бир эле позициям бар. Бул кыргызчыл деген позиция. Кыргызчыл. Кыргыз мамлекетинин, кыргыз элинин жашоо турмушу үчүн кыргыз мамлекетине элине пайдалуу болсо, биз ошол эң негизгиси биздин элибиздин мамлекеттин кызыкчылыгын карашыбыз керек. Биз баякындай өтө чоң саясатты ойной турган мамлекет эмеспиз. Ядерный державага кирбейбиз. Ооба. Биз элибиздин жашоо турмушун, биздин эгемендүүлүгүбүздү сакташ үчүн ошол саясатты алып барышыбыз керек. Бирок ачык айкын айтыш керек, биздин тарыхый мындай кошунабыз бар, тарыхый мамлебиз бар, мамлекеттер бар. Бул негизинен болуп эсептелген Орто Азиядагы мамлекеттер, ошондой эле мурунку союзга кирген мамлекеттер биздин тарыхый сыязыбыз бар да. Ошолордун эң негизгиси лидери болуп бүгүнкү күндө Россия Федерациясы болуп жүрүп эсептелет да. Биз Россия менен тыгыз мамиледе иш алып барышыбыз керек. Себеби бизди тарыхый байланыш. Ал байланышты сиз же мен түзгөн эмесмин, бизге чейинкилер түзгөн. Ата бабаларыбыз түзгөн. Биз аны жоготпошубуз керек. Ошол эле учурда Европа менен батыш өлкөлөр менен да биз тыгыз мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн ишибизди алып барышыбыз керек. Себеп дегенде мен айтып коеюн. Бүгүнкү күндө биз ОДКБ'нын мүчөсүбүз. ШОС'тун мүчөсүбүз. СНГ'нин мүчөсүбүз. Биз ушул СНГ мурунку союзда болгон мамлекеттер таркагандан кийинки түзгөн коомдордун баардыгында мүчө болуп ошол уставтардын негизинде иш алып барып келе жатабыз. Биз эгерде ушул мүчө ушул кызматташтыктардан стратегиясынан карама каршы келген нерсени батыш өлкөлөрү менен биз аларга барардын алдында биз ойлонушубуз керек. Биз могул кызматташтыктан мүчө болуп ушул жерге кол коюп ушул негизинде иш алып барып аткандан кийин эгерде ушунун стратегиясына каршы келген нерсени биз ага барбашыбыз керек. Эгер сиздер сүйлөшүп сиз чын эле президенттикке талапкер болуп барып калсаңыз, Кудайым буйруса, ооба, балким президент да болуп калсаңыз, Кудайым буйруса, кыргыз экономикасын жаңы деңгээлге көтөрүүгө кандай программаңыз бар? Россия менен бажы союзуна киргенибизди эске алуу менен. Биринчиден мындай да, биз мамлекетти башкаруу системасын мына 25 жылдан бери таап албай келатабыз. Туурабы? Биз кандай гана мамлекеттик башкаруу системасын көрбөдүк. Парламенттик башкаруу системасын, парламент күчтүүрөөк болгон баягы 93-жылкы конституция. Президенттик
күчтүү президенттик башкаруу системасын көрдүк. Парламент президенттик парламенттик башкаруу системасын көрдүк. 10-чу жылы парламенттик башкаруу системасын деп көрдүк, бирок бул толук кандай ишке ашкан жок. Биз ошонун алдында эң негизгиси бүгүнкү күндө элдин алдында ачык айкын же бийлик аны түрткүлөбөй, же бийлик диктовать этпей. Эл чечиш керек. Кайсы башкаруу системасы бизге кыргыз элине, кыргыз мамлекетине ыңгайлаштырылды депчи. Ыңгайлуу жана ошол шартта жашап кетебиз деп. Кыргыз мамлекет экономикасын мен эми кыйын болуп сүйлөбөй эле коёюн. Мен баягы администратор катары, министр болуп иштеген адам катары, экономист катары айткым келет. 4-5 жылдын ичинде кыргыз мамлекетинин экономикасын өнүктүрүп койсо болот. Гүлдөтүп койсо болот. Кантип? Оңой эле анын жолу. Иштеш керек. Эң негизгиси иштеш керек. Адилеттүү иштеш керек. Туура иштеш керек. Туура башкаруу киргизиш керек. Качан гана адилеттүү, туура бардыгы мыйзамдардын бардыгы иштей баштаганда экономика өзү эле иштеп кетет. Бүгүн мына сиз ишкер болуп иштесеңиз, канча адам сизди текшерет? Ар бир текшерүү келген сайын сизден же обетиңизди жеп кетет, же акчаңызды алып кетет. Туурабы? Биз сөз менен кагаздын жүзүндө гана ишкерлерге мына мүмкүнчүлүк берип атабыз, экономика өсүшүнө мүмкүнчүлүк берип атабыз деп иш учуруна келген андай эмес бүгүн. Бүгүн ар бир ишкерди онго жакын адам текшерет. МВДсы текшерет, КГБсы текшерет, АКСы текшерет, прокуратура текшерет, налоговый текшерет, финбол текшерет, жана башка, жана башка. Санэпидстанция, пожарник и так далее. Архстрой инспекция, технадзор, жана башка. Ушунун бардыгы текшерет. А ишкер деген мыйзамдын негизинде иш алып барып, налоговый менен гана эгерде салыкты төлөп койсо, аны эч ким текшербей ишин алып бара бербейт. А бюджеттик организацияны бир гана счетный палата текшерет. А бүгүн андай жок да. Бул биринчиден. Экинчиден Кыргызстандагы болгон байлык кыргыздарды 3 эсе бакса болот. Мына Кумторду алып көрөйүн. Кумторду 2010 жылдан баштап анын кесепетине көпчүлүгү түрмөгө отуруп да чыкты саясатчылар. Туурабы? Жөнөкөй элинин ичине чыккандар да түрмөдө отурушат. Кумторду 6 жылдан бери чечебиз, чечебиз дедик. А бирок ага карабастан Кумтор жылына 16-17 тоннага чейин алтынды казып алып кетип атат. 7 жылда алыңыз, 6 жылдын ичинде канча кетти ошондо? 100 жакын тонна алтын кетип калдыбы? Биз биякта талашып атабыз, Кумторду жөн эле тепкилемиш болуп коюп атабыз, а Кумтор жылына 16-дан 18-20 тоннага чейин алтын алып жүрүп кетет. 100 тонна алтын канча болот? Миллиарддаган доллар болот. Туурабы? Бул жөнөкөй гана мен бир мисалды айтып атам. Жөнөкөй гана мисалды айтып атам. Экинчи, мына жер уйду биз 100 миллион долларга берип коюп, көкүрөбүздү кагып атабыз. 100 миллион долларга. Мурунку визор казакский компания. Мага жеткен маалымат боюнча ал 240 миллионго жакын өзүнүн 60% сатып алды. 60% болгон. А биздин 100 миллионду бердик, андан тышкары биз 40% мамлекеттин долясындагы ушу өткөзүп бердик дагы айтып атабыз. Мына жер уйду сатып койдук деп. Андай болбойт да. А жер уйдагы запас бул миллиарддаган доллар түзөт. А биздин тышкы карызыбыз болгону 3 миллиард 4 миллиард доллар. Бул сиз экономика жагын айттыңыз. Макул. Сиз өзүңүз азыр сот иши боюнча башыңыздан иштер өтүп атат. Кыргызстанда дайыма эле жаңы президенттер келген сайын биринчи иретте сөзсүз түрдө сотту реформалайм деп айтат. Бирок анысы анча элдин көзүнө көрүнбөйт. Сот реформасын жүргүзүүгө кандай механизмиңиз бар? Кантип ишендире аласыз сот реформасын жүргүзүүгө? Сот системасы биздин мамлекетте мол конституцияга ылайык, мол конституцияга ылайык. Өзүнчө бийлик болуп эсептелет. Көз карандысыз. Ушул конституциянын өзүнүн соттор жөнүндө бөлүгүндө мынакей. Мен сиздерге судебный власть Кыргызской Республики деп турат. Соттук бийлик кыргыз мамлекетинде. Сотко эч ким кийлигишкен какысы жок. Эгерде сот туура эмес чечим чыгарса, анда жоопкерчиликтүү. Бирөө кийлигишсе ишине, ал уголовный наказуемый деп жазылып турат ушул жерде. Бирок бүгүнкү күндө кандай болуп атат?
Сиздин мисал менен алганда эле. Мүмкүн. Сот системасы талкаланып жок болду десе мен жаңылышпайм. Сот эчтеке чечпейт. Ошону кантип оңдойт элеңиз? Аны оңдош үчүн соттордун бардыгын ушул ак үйдөн, көк үйдөн указание алып чечкен соттордун бардыгын жоопкерчиликке тартыш керек. Туура эмес чечим кабыл алган соттордун бардыгын жоопкерчиликке тартыш керек. Жоопкерчиликке тартыш керек. Экинчиден, ушул акыркы 25 жылдыкта заказ аткарган мыйзамды тебилеген соттордун бардыгын өмүр бою не только сот системасында, башка жерде да иштегенге укугу жок деген чечим чыгарыш керек. Ушундай болбогондун негизинде бүгүн соттор, кээ бир правоохранительный органдардын адамдары ошол бийликтен аргынча ошол негизинде мыйзамсыз иштерге барып атат да. Соттун шайлаганды мына жакында совет деп атпайбы? Ушулардын бардыгын биз жоготушубуз керек. Сотту или эл шайлаш керек, или толук кандуу парламент гана шайлаш керек. Парламент бул көпчүлүк, аны менен сүйлөшүп алыш бул невозможно. Себеби биз баягы 3-чү чакырылыштагы парламентте көзүбүз башыбыздан өткөргөнбүз да. Эгерде жаман соттор болсо, мурун ошол заказ аткарган соттор, алар почти өткөн эмес да. Ошон үчүн же болбосо эл шайлаш керек. Анан курултай системасын кириш керек. Курултай системасы ушул ар бир бийлик өкүлдөрүнө жок дегенде бир жылда бир жолу же эки жылда бир жолу отчет ала турган биз конституцияга киргизишибиз керек. Курултай деген бул элдин өкүлү болуш керек. Эл аны шайлаганда сен барып ошол жерге барып туруп ушул каралган маселелер боюнча чечимин айтып кел деп жөнөтпөш керек. Эл курултайда карала турган маселени өкүлүн шайлардын алдында ошол ар бир маселени мисалы өкмөттүн отчету деп коёлу. Соттун отчету боюнча. Эл ошол жерде отуруп өздөрү добуш бериш керек. Эгерде көпчүлүк эл эки деген баа койсо, ошол курултайга бара турган элдин өкүлү, элчиси келип туруп элдин чечимин гана айтыш керек. Ал келип элдин атына мен добуш берем деп айтпаш керек. Ошондо гана биз ушул системаны өзүнчө бир жолго коебуз дейм да, контролдоп. Эми сот системасын реформа болду деп атабыз. Эч кандай реформа болгон жок. Мен мына башыман өттү. Шаар сотунда, шаардык сотто менин өкүм чыгарарымдын алдында ошол председатель болуп аткан айыл соттук совещательный комнатадан чыкпаш керек, телефон колдонбош керек. Ал айым машинесине отуруп барып жогорку сотко барып кайра келип кайра кирип анан өкүм чыгарып атат да. Менде видео материалдар бар, аны бүгүн доказать эте албай, аны менен эч ким доказать эте албайсың. Анын учуру келет, жооп берет. Жогорку сот болсо райондукунда карабай шаардыкын жогору жактан звонок болду деп туруп аны чыгарып койду. Бул бир гана мага тиешелүү. Экинчиси аз көрүп атпайбы? Азыр көрүп атабыз да мына саясий иштерде. Сиздин башыңыздан өтүп атат. Башкалардын да көрүп атабыз. Саясий иштерде ошол эле кечээки чечим чыгарып жүргөн адамдар бүгүн прокурор болуп иштеген адамдар, мыйзам жазган адамдар соттун ушунчалык мыйзам тебелегенин өздөрүнүн башынан өткөзүп атат да. Мен катарлы. Жөнөкөй адамдар эмне болуп атат? Жөнөкөй адамдар ыйлап кетип атат. Жөнөкөй адамдар ыйлап кетип атат. Сотту дагы бир жолу кайталап коеюн. Көпчүлүк соттор сотко түшкөн материалды ачып окубайт. Ага убактысы дагы жок. Соттун бардыгы мен мына той тамашада жана башкада сүйлөшүп каласың соттор менен. Соттун бардыгы сотто иштеген адамдар айтып атат. Биздин система талкаланып бүттү. Биз эчтеке чечпейбиз дейт. Жогору жактан звонок болот, бир эки адам келет айтат, дагы жада калса даяр өкүмдөрдү алып келип биздин колубузга берет деп атат да. Эгерде сиз сиз айткандай чын эле президент болуп калсаңыз, сизди сындаган үчүн журналисттерди сотко берет белеңиз? Журналисттер сындабаш үчүн жакшы иштеш керек. Ошону сындатканга жеткизбеш керек. Эгерде ачуу чындыкты, чындыкты айткан болсо, ошол чындыкты кабыл алып туруп, ошол ишти туура жол коюп аткарыш керек. Эгерде туура эмес сын болсо, сенин жеке адамдык
қасиетіңе, адам қатары немене абыройға. Абыройға. Асыла тұрған болса, анда жауап беріш керек. Ал емі қылған ішім бойынша, сын айтқан болса, алсындан тура тиянақ шығарыш керек. Бірақ осы сынға жеткізбес үшін түні күні де іштеш керек. Аха, Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн дагы кандай зарыл реформаларды жасаш керек деп ойлойсуз? Эми мындай элементарный эле өзү платформада өтө көп жазылган. Бул кагаз көп нерсенин бардыгын чыдай берет. Бирок эң негизгиси мамлекетти башкаруу системасын тандап алыш керек деп пикир айткан. Экинчиден, мына бизде мамлекеттик министерство, ведомство, служба, комитет жана башканын бардыгын кошкондо бир 50-60га жетет экен да. Всякий служба бар болсо. Ушунун кереги барбы айтыңыз. Кереги барбы мына сиз? Мен айтам. Жаран катар айтыңызчы, сиз бир пайда көрдүңүзбү ушундан? Как жаран катары, как мына телевидение катары, ушул сиздин телевиденияңызды ачып кыйналып атасыз. Бирөө келип сурадыбы сизден? Эмне жардам керек? Сен ушуну ачып атасың. Мамлекеттен кандай мыйзамдын жолунда жардам? Мен айтарым, эми жооп берип койсоңуз деле болот. Ушунча министрликтин кереги барбы? Кереги жок. Мамлекеттин өзөгүн түзгөн министрликтер калыш керек. Коргоо министрлиги, каржы министрлиги, жана МВД мисалы, МВД ички иштер министрлиги, тышкы иштер министрлиги. Мына мамлекеттүүлүктүн өзөгүн түзгөн бир 5-6 гана министрлик бар. Бул мамлекет катары болуш керек. Кечирип коюңуз, сиз бизге келгенде орозомун деп айттыңыз эле, убактыңыз болуп калды окшойт. 2 мүнөт калыптыр. Ачып кое берсеңиз болот, куюп коёлу. Эми орозонун учурунда ачыш керек. Эми 2 мүнөт мен сүйлөп берсем, сүйлөй берейин, убакытты мындай. Сизди кай жерден токтогонуңуз? Ошон үчүн калган службалардын баардыгы бүгүн мамлекеттик системада, 100 миңге жакын адам иштейт. Бардыгын кошкондо. Мугалимин кошсун, врачын кошсун, айыл өкмөттүн кошсун жана башка. Ошонун кереги барбы? Сиздин оюңузча мамлекеттик структурадагы ашыкча адамдарды кыскартыш керек. Ашыкча адамдарды эмес, кызматты. Структурный преобразование жасаш керек биринчиден. Экинчиден мына медицинаны алайлы. Медицина жылына биз миллиарддаган акчаны бөлөбүз. 10 миллиарддаган акча. Бизде канча больница бар? Кайсы больница ушу күчтүү болуп кетти? Азыр эми инвестиция алып келип кичинеден жылда иптеп жамап чаптап атабыз. 10 миллиарддан жылына 5 миллиардын бөлсө 5 жылда 5 современный клиниканы куруп койсо болобу? 5 областный центрни. Болот, туурабы? Болот, бирок күчтүү мамлекеттик клиникалар деле бар. Куруп койсо болобу? Болот. Болот. Современный кылып. Жардам ката. Жок, мамлекеттен бөлүнүп аткан акчанын эсебинен болот. Куруп койсо болот. Экинчиден мына 1-чи класстан 10-чу класска чейин мисалы бекер окууну бериш керек, бул конституцияда жазылат. Ал эми жогорку окуу жайынын бүгүнкү мамлекет кармап атканда каржылап атканда кармагандын кереги барбы? Айтыңызчы. Жок бир да. Бардыгын жеке менчикке рынокко өткөзүш керек дагы. Мамлекет мына 10 миллиард акча бөлүнөт. Ошол акчадан 5 миллиардына мисалы мамлекетке мугалим керек, инженер керек, врач неме врач керек да? Ошол тийиштүү институттарга заказ берип, ошолордон стипендия төлөп тарбияласа болобу? Мамлекетке керектүү гана кадрларды болот. Муну эмне үчүн жасабайт? Себептен аны жасаганга себеп кызмат орду кыскарат да. Мамлекет ушу көбүрөөк кызмат ордуна дайындаса жана башка. Посольстволорду алып көрүңүз. Канча бизде посольство? Да, бул мамлекеттүүлүктүн бир өзөгүн түзөт, тышкы мамиле. Бирок ошонун эффективдүү иштеш үчүн биз ал жагында карап көрүшүбүз керек да. Мисалы 4-5 өлкөгө бир посолду койсок, ал мүмкүн көбүрөөк иш алып барар. Ооз ачып алайын. Бериңиз. Жакшылык болсун, орозо кабыл болсун. Рахмат. Кечирип коесуңар. Эгерде сиз президент болуп шайланып калсаңыз, биринчи эле эмне болгон 3 указ чыгарат элеңиз эң биринчи? Мындай да ар бир
мамлекеттин президенти шайланганда биринчи указ эмне чыгарып, ошол протоколдо, ошол мыйзамда жазылган да. Жок, балким ойлоп жүргөн бир нерсе бардыр. Биринчи указ өзгөртөт элем деп. Эми өзгөртөм деген нерсе эң негизгиси мен ушу соттук реформадан баштамак. Кыска бөлүнөтүн ичинде. Аны мыйзамдар уже жазылып берип, кагаздардын бети баары чыдабай калды десем деле болот. Ошол эң жакшысын алып туруп, сот системасын кыска бөлүнөтүн ичинде 1-2 айдын ичинде ошону жөнгө салыш керек сот системасы. Сот системасын жөнгө салыш керек. Экинчи, эми бул биринчи указ эмес, ошол биринчи жасайла турган иштер деп айтсаңыз туура болот да. Экинчиси мамлекеттик башкаруу системасын тандоо. Элге чыгып тандоо алыш керек. Элге чыгып тандап, эл чекит койгондон кийин ошонун негизинде кетиш керек. А сиз өзүңүз кайсы башкаруу формасына тандайт элеңиз? Өзүңүздүн да оюңуз. Мына бүгүн парламенттик башкаруу системасын киргизсек дагы, баары президент башкарып атат да. Президент эл шайлап атабы, анда 6 жылга президент шайлангандан кийин ошого толук кандуу укукту бериш керек дагы. Өкмөт, премьер-министр жана башканы параллелдүү карбаштын кереги жок. Ошонун негизинде президентке толук кандуу укукту берип туруп, президенттен 6 жылдын ичинде жылда отчетун алып, толук кандуу жоопкерчиликти президент мойнуна алыш керек. Сиз анда күчтүү президенттик башкаруу формасын эгерде биз парламенттик айтып атпаймынбы? Парламенттик башкаруу системасын киргизген күндө дагы президент бүгүн башкарып атат. Эгерде парламенттик башкаруу системасын киргизсек, анда классический парламенттик башкаруу системасы бар. Анда президентти парламент шайлап, президент жөн гана баякы мына Англиянын королевасындай, Германиянын президенти жана ушул толук кандуу парламенттик башкаруу системасында жашап аткан президенттерди ошол функцияны алып барыш керек. Анда толук кандуу парламент утуп келген партия жоопкерчиликти алып, ошол өкмөттү башкарып алып барыш керек. Бирок мен ойлойм, биздин ата салтыбызга, үрп адатыбызга парламенттик таза толук кандуу парламенттик башкаруу системасы туура келет деп ойлойм да. Сиз бул жүрөгүңүзгө жакын. Жүрөгүм ошондой. Бирок ошол парламентте дагы мындай сот системасын ушулардын отчет ала турган курултай, элди курултай дегенди киргизгенге мен колдойт элем. Себеби ал конституцияда каралган. Ошону киргизиш керек. Канчалык мындай бири бирин контролдосо, эл контролдосо, бийлик жалпы бийлик. Элге тандык дегенден кийин элдин ошондой бир укугу болуш керек. Мен ошону колдойт элем. Бүгүн сиз келгенден бери жалаң саясатчы катары суроо берип отуруп, азыр ойло адам катары суроо берсек эгер, сиз өзүңүздүн турмушуңузда же болбосо ушул саясий жолуңузда кандай каталарды кетирдим деп ойлойсуз? Мен ишенчектик характеримде бар экен, мен ушундай ката кетирдим деп ойлойм да. Адамдарга ишенчектик. Саясатта саясатчыларга ишенүү үчүн 7 өлчөп 1 кес деген баягы кыргыздын макалы туура келет экен да. Мен ошо 7 өлчөбөй калыптырмын. 2-3 жолу өлчөп туруп эле анан кесе берген экен да. Эми баштан өткөндөн кийин эми 7 өлчөп 1 кесесизби же дагы эле ишене бересизби? 9 өлчөп 1 кесе. Эмкисинде 9 өлчөп. Айтыңызчы, сиздин оюңузча Текебаевдин тегерегиндеги окуя бул саясатка байланыштуубу же коррупция менен күрөшүүбү же саясий куугунтуктообу? Эгерде коррупция менен күрөшүү болсо, анда 5 жыл 6 жыл мурун эле мунун баардыгын ассы болмок. Чыныгы коррупция менен күрөшүү болсочу. Ал эми Текебаевди бүгүнкү ошол 6-7 жылдан качан гана критиканы айтып сүйлөй баштаганда жоопкерчиликке тартылышы, мен ойлойм, бул саясий куугунтук. Эми чындыкты айтыш керек. Текебаев болобу, Эшматов, Ташматов болобу, чындыкты айтыш керек. Сиз мына буюрса жакында талапкер болуп көрсөтүлүп калышы мүмкүн деп азыр өзүңүз айтып отурасыз. Азыр талапкерлер четинен пайда боло баштады, арыз берип баштады. Ушул президенттин кыргызстандыгына аттанам деп жаткан адамдардын ичинен кимге жакшы баа берет элеңиз? Мен мындай да, эми ар биринде буларга эл баа берет. Элдин арасында деле мен шайлоочу катары
Мен дагы кот өзүм талапкерлигиме баа берем же башка добуш берем, андан учурду кезинде көрсөтүп. Мен айтарым, азыр бирөөсү жакшы, бирөөсү жаман десең, сөз түрдө капа болот. Себеби келечекте Кудай бурса мен да талапкер катары ушулардын арасына кошулам деген оюм бар. Ошон үчүн мен айтарым мындай да, эл басым берет. Элдер акчага сатып алам, бүгүн акчам көп, мен болом дегендер жаңылышат деп ойлойм да. Себептен эл бүгүн акчасын жеп алып туруп, өзүнүн чыныгы жүрөктөгү добушун башкарып жатышы мүмкүн. Интернет колдонуучулардан дагы сизди келет дегенге суроолорун жибериптир. Калыс Жаныбеков, буга кыскача эле. Сиз шайлоодо Темир Сариевди колдойсузбу же өзүңүз барасызбы кандидат катары дейт. Мен ата журттан, үч элдиктен чыккан кандидатураларды колдойм. То есть өзүбүз чыксак, мен чыксам өзүм колдойм. Үч элдиктен башка чыкса ошону колдойм. Түшүнүктүү. Ырыс Бүбү Караева сизге ийгилик каалап. Бирок ушул жерде айтып коюш керек. Эми саясий айдыңда сөзсүз түрдө сүйлөшүүлөр болот. Тиги талапкер менен бул талапкер менен сүйлөшүүлөр болот. Эми баардык эле президенттик орун бирөө. 10 талапкер болуп чыкса, 10 талапкер келечекте президент болбойт. Ошон үчүн ар бир саясий ситуацияга карап сүйлөшүүлөр болот. Аны исключать эткенге болбойт. Туура эмес болуп калат. Бул жакта интернет колдонуучулардан Ырыс Бүбү Караева, Үмүт Кеңешова, Суусар Кочкорова, Гүлзат Төлөнова, булар сизге ак жол каалагандар экен. Рахмат. Буларды рахмат. Аттарын гана айтып койдум. Рахмат. Биздин программабыз дагы акырына чыгайын деп калды. Биздин акыркы сурообуз. Эгер азыр бийлик сизди рахмат айткандарды мен мага бересиз. Макул алыңыз. Макул. Эгер азыр сизди бийлик кайра кызматташууга чакырса барат белеңиз. Эми бийлик каягына чакырат? Бүтүп атпайбы бийлик? Балким чакырса. Жок, мен бул бийлик мага кылган кыянаттык, мага кылган адилетсиздик мен азырга чейин жүрөгүмдө да. Аны мен бир гана Кудайга коем. Ошол мага кылган кыянатчылык кылган, адилетсиздик кылгандар эрте эле кечпи Кудай алдында баары жооп беришет деп ойлойм. Мен ага ишенем. Ошон үчүн бул бийлик менен мен кызматташа алам деген кызматташпайм эч качан. Кызматташпайм. Себеп дегенде менин көз карашым башка, булардын көз карашы башка да. Рахмат, мен телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу эскертип кетейин. Биздин программабыз аягына чыгып калды. Бүгүн биздин программага Жогорку Кеңештин экс төрагасы Акматбек Келбеков келип, маек курду, келип биз менен өзүңүздүн оюңузду ачык айтып бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Мен кааларым ушул Nextly келечекте эң негизгиси адилеттүүлүктү, чындыкты элге жеткирген телеканалында болушуна мен тилектешмин. Чоң рахмат. Мен телекөрүүчүлөргө эскертип кетейин. Эскерте кетсек, эмки 23 июнь жума күнү биздин түз эфирге кечки саат 8:15 президенттик орунга атсалышууга даярданып жаткан Камиля Шаршекеева келет. Ушуну менен биздин бүгүнкү программабыз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.